Ассаламу алейкум, урматтуу мекендештер! Мына азыр биз силер менен Жалал Абад областында больницада видео кайрылып жатабыз. Бул жерге келишибиздин себеби, мына өзүңөр көрүп тургандай, ушул эжебиздин баласы, инибиз аябай кыйналып ооруп жатыптыр. Келгиле, азыркы учурда 15-20 миң сом негизинде тегерегинде акча керек экен, каражатыбыз бар экен. Ушул акча болсо, укабыз, инибиз жакшы болуп кетет экен. Туугандар, унутпагыла, биз, кудайыма шүгүр, ушунча убакыттан бери баардыгыбыз чогулуп, биригип, 15-20 миң долларга чейин больнойлорду операцияларын жасап келатабыз, альхамдулилля. Келгиле, эми 15-20 миң сом тегерегиндеги эле акча каражаты бар экен. Дагы ушул видеоду болушунча досторубузга, индерибизге, абаларыбызга таркатайлы. Ушул акчаларды чогултуп туруп, дагы ушул инибизди бир жакшы болуп кетишине себепчи болойлу. Байланыш номерлерибиз жана М банк номерлерибиз 550 менен 888 169 номерлеринде Жасурбек М деп чыгат М банк номерлерибиз. Жана Москвадан, Россиядан акча котором дегендер үчүн Сберкарта номерлерди ушул видеого, экранга коюп барабыз. Баарыңардан Аллах Таала ыраазы болсун. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.